Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн буюрса Бишкекте Аламүдүн районундабыз. Ушул жерде Россиядан келген тай бар экен, туугандар. Азыр ушул тайдын маалыматын алып беребиз, тайды көрсөтөбүз болушунча. Анда эмесе баштадык. Бастырчы, Чыңгыз, тайдын базыктарын, жүрүшүн көрөлү, үчү башын. Арка жактары квадрат экен, омуроонун кенендиктери жакшы экен. Бери бастырып өтүңүз, бастыра бер. Азыр тайдын ээсинен маалыматын алып берели. Тайдын маалыматын айтып койсоңуз, эмне болгон тай, порода кандай, каяктан келген? Россиядан келген. Тай Россиядан келген. Россиядан келген. Орловский менен дончак смешанный. Орлов менен дончактын аралашмазы ошондой. Аралашмазы. Канча болду келгенине? Келгенине бир ай болуп калды. Бир ай болуп калдыбы? Аха. Жакшы, мындай көнүп калдыбы? Көнүп калды. Тайлар шамалдап, сакол болуп, бизге келгенде бир ооручу элеби, айыктыбы? Сыртынан полный жарылып, бүт айыкты, ичинен болду. Таза айыктыбы? Таза айыкты. Азыр жеп ичиштери кандай болот, жакшыбы? Жакшы. Чү, чү. Өтө жеңил тай. Кыймыл аракети жакшы экен, буттары жеңил, алды артын көргүлө, сорузун, төшү дагы жакшы. Чакалай экен. Чакалай оору болду, бирок анда уколун алды повтору менен. Айыгып калыптыр уже, кичине асмаз эле калыптыр. Россиядан келгенде көп ушундай болот, ушундай болот. Мынакей, бияк бет жагы экен, бирок жакшы болуп калыптыр, туугандар, кичине жүнү түшүп. Жаныбар. Чү, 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 чү. Мына, туугандар, кимге жаккан болсо сурайсыздар. Азыр тайдын баасын сурайбыз, дарегин айтып өттүк. Бул канча эми баасы, тайдын баасын айтың. 110 000. 110 000. Кеми барбы? Кем болот. Кеми кандай, жакшы эле кылып бересизби? Жакшы эле кылып берем кемин. Сурайсыз да? Сурайт. Мына, туугандар, анда биз номерин калтырып кетебиз, кемин сураңыздар. Райондорго, областтарга жеткирип берүү бар, туугандар. Азыр заман өнүктү, ар бир жерде машине бар. Номерлерине байланыш кыла, кимге жаккан болсо сүйлөшөсүңөр, туугандар. Чоңойтуп.